Аскат Абдрасулов Көк Кашат айылына таза суу киргенине кубанып турган учуру. Ал буга чейин кудуктагы сууну пайдаланып келген. Ал суу кир болгондуктан суу тазалагычты колдонууга туура келген. Эми минтип айылга таза суу кирип, айыл эли ыраазы болуп турганын айтат. Таза суу келген биздин айылга жакшы болду. Аябай жакшы экен. Мисалы үчүн сөйтөчтө да чыга берет. Мурда мотор менен болчу да. Бул атайын койдурганбыз. Таза суу буну да алып алдык. Аябай таза экен. Ошо накип сакип болбойт экен. Таза ичип атабыз, буюрса жакшы, напор да жакшы аябай. Эми биздин айылга киргенде эле жакшы болду. Элдердин баары эле. Көк Кашат айылына таза суу киргизүү менен Керимбек ата таза суу муниципалдык ишканасы ачылды. Жергетал айыл аймагына караштуу Көк Кашат айылына таза суу киргизүүгө Ислам өнүктүрүү банкы каржылык колдоо көрсөткөн. Ошондой эле Аристин айылды таза суу менен камсыз кылуу долбоору аркылуу таза суу айылга тартылды. Ал эми Керимбек ата таза суу муниципалдык ишканасын Жумгал суу курулуш ачык акционердик коому куруп берген. Именно в Таласской области мы посетили 3 села. Талас облусунан 3 айылга бардык. Алар Үч Коргон, Май жана Көк Кашат айылдары. Бүгүн Көк Кашаттагы долбоорубуз жыйынтыкталып, ачылышы болуп атат. Башка айылдарда да иштер жүрүп жатат. Долбоор аябай масштабдуу болгондуктан Кыргызстандагы айылдарга элге социалдык жактан жетишкендиктерди алып келет деп ишенебиз. Прежде всего социальные выгоды для населения Кыргызстана. Көк Кашат айылынын тургундары таза сууну 70 жылдан бери күтүп келишкен. 70 жыл күткөнбүз, 70 жылдан ашык. Мына балдар жерге эле калды. Бул балдардын келечеги. А биз эмне сууду ичип аттык ага чейин? Жерден 6 метр жерден чыккан грунтовый сууду ичтик. Септиктин суун ичип аттык, ар бирөөдө септик бар. Дааратканалардын суун ичип аттык. Мына жерге эле калдык. Азыр суу абдан таза. Рахмат ушу сууду чыгарып берген жана Ислам банкына, Ариске. Суу өмүрдүн булагы. Бул биздин жашообуздун, өмүрүбүздүн, ден соолугубуздун булагы. Суу айыл элинин ынтымагынын булагы. Ушул ачылган ишканабыз, ошону куруп берген жогоруда айтылган мамлекеттик, ошондой эле эл аралык уюмдарга, ошондой эле курулуш мекемелерине жана айыл өкмөтүнө, райондун акимчилигинин кызматкерлерине ыраазычылык. Учурда Көк Кашат айылынын тургундары 70% таза суу менен камсыз болушту. Мындан арыда Жергетал айыл аймагындагы башка айылдарга дагы таза суу киргизүү иштери уланат. Долбоордун жалпы суммасы 49 миллион 999 сомго каржыланып атат. Андан Кудай буюрса, бул сайыс тараган мезгилден баштап ушу биздин Жергетал айыл аймагында, анын ичинде ушу Көк Кашат айылында ушу таза суубуз илгери болгон скважина урдулары, бирок иштен чыгып калган эле да. Анан быйыл 2023-тө ошо иш башталып, элибизге таза суу берилип баштады. Элдин ден соолугу үчүн бул баягы жергиликтүү өз алуучу башкаруу органдарынын 25 маселеси бар да. Ошонун бир маселеси ошо элди таза суу менен камсыздоо болчу. Кудай буйруса, ушул бир маселебиздин бир кичинекей бөлүгү ишке ашты. Өлкөдө айылдарда таза суунун жоктугу калк саламаттыгына кам көрүүдө орчундуу көйгөйлөрдүн бири болуп келген. Айылдарга таза сууну жеткирүүдө Аристин долбоордук көмөгү зор. Учурда Талас районунун калкынын 60%га жакыны таза суу менен камсыз болгон. Ажамал Байырбек кызы, Бексултан Рахатбек уулу, Эркина Жумабекова, Талас району.